Кызыл Аскерден 5,5 соток, фактически 7 сотоктой болгон ушул участок сатылат. Жакшы жери, центральный канализация, природный газ бар. Ден Сяопинден экинчи линия, Каракумский көчө жана Ден Сяопин көчөнүн кесилишине жакын жерде жайгашкан. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу участокко баруу үчүн сиздер Каракумский көчөсү жана Ден Сяопин көчөнүн кесилишинен түндүктү карай бир 80 метрдей жүрөсүздөр. Биринчи эле заезд болот, ошол жерден оңдоп кирсеңиздер, сатылуучу участок жайгашкан. Бул Субару Моторско ориентир алсаңыздар болот, туугандар. Анан шлагбаум жакын жана толтура эле автобус маршруткалар бул жерден шаардын бурч бурчуна жүрөт, туугандар. Ден Сяопинден 80 метрдей Каракум көчө менен түндүктү карай жүрсөңүздөр, мына оң тарапта мындай кире бериш көчө бар. Ушуну кирсеңиздер эле, катардагы экинчи участок бүгүнкү учурашта сатылуучу участок болуп калат, туугандар. Мынакей, бул участоктун көчө тарабы, дарек Каракумский көчөсү, жетинчи дарек. Яндекс 2гистен эле жазып, жайгашкан жерин карап көрсөңүздөр болот. Каракумский көчөнөн киргенде дагы экинчи участок, Ден Сяопинден эсептегенде дагы экинчи участок болуп калат, туугандар. Андан ары центральный канализация, природный газ бар экен, туугандар. Мынакей, кире бериш участоктун азыр флаг формасында, туугандар. Мынакей, көчө тарабы могу жерден арка кошунага чейин мондайдан кенен эле. Бул жерде азыркы учурда мындай времянка бар экен. Анан өйдө карай жүрөсүздөр, могу жерден участок кенен болуп кетет. Могу жерге чейин чыгыш чек ара, батыш чек ара. Андан ары бери карай келип, мондайдан чоңоюп, аркы кошунанын бийик пескоблоктон болгон заборуна чейин түштүк чек ара, аркы кошуна могу дубал ылай кирпичтен болгон заборуна чейин жана бул жагы бул жака чейин. Негизинен квартира салсаңыздар деле өтө жакшы жер, себеп Кызыл Аскердин чыгыш тарабы шлагбаумга, Ош базарга жакын тарабы болуп калат и центральный жолдорго деле жакын, маршрутка автобустар деле толтура. Квартира негизинен үзүлбөсө керек, базарлар жакын. Бул жагынан Кудайберген, Геология, Дордой Моторс, Сары Өзөн, Дыйкан, туугандар. И кааласаңыздар, бир мейманкана, гостиница салсаңыздар деле болгудай жер. Аянты документ боюнча 5,5 соток, фактически, туугандар, 7 сотоктон көбүрөөк экен. Дагы эмне маалыматы? Центральный канализация, природный газы бар. Так, мынакей, түз тегиз болгон ушундай участок. Документи кызыл китеп жана башка дагы керектүү документтин баары ээсинин колунда экен. Аны келгенде карап көрсөңүздөр болот, туугандар. Мынакей, бул жагынан бир курулуш кыласыздарбы, бул жагынан курулуш кыласыздарбы, ушундай кенен болгон участок. Анан бул участоктогу бизге кичине экен десеңиздер, бул биринчи линиядагы могу кошунадагы сатып аткан учур экен. Эгер бул кошунаны кошуп, бул жакты алсаңыздар, бул кошунаныкы 9 соток экен, туугандар. Экөөсү кошулуп, бир көп эле чоң участок болот и биринчи линия болуп калат, туугандар. Бул биринчи линиядагы кошуна сатып аткан учур, Ден Сяопинге биринчи линиядагы, туугандар. Баасы бул Каракумский жетинчи даректеги участоктуку 85 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиент менен дагы сүйлөшөбүз дейт түзмө түз. Ээсинин номери 0509 88 88 99, 0509 88 88 99. Экинчи номери 0998 23 33 33, 0998 23 33 33. Түзмө түз ээси менен өзү менен байланышасыздар. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.